Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам куттуу хадистердин биринде: "Тафаккару фи халкилла", Алла Таала жараткан жаратылыш жөнүндө ой жүгүрткүлө, ойлонгула деп айткан. Ал эми Алла Таала Курани Керимде бир нече жерде жаратылышка, тоого, зоого, жада калса адам баласы өзүнүн жаратылышына, өзүнүн тулку боюна ой жүгүртпөйбү деген аяттар бар. Кээде адам чарчаганда, кыйналганда моундай жаратылыштын койнуна келип, Кудай Таала жараткан жаратылыш жөнүндө ой жүгүртүү кандай сонун, өзгөчө кереметтей кооз Кыргызстан жөнүндө, кереметтей кооз биздин Ала Тоолор жөнүндө ой жүгүртүү кандай да ырахат, кандай да жыргал. Алла Таала ушул жаратылыштын баарын, асман тиреген тоолорду, моундай татынакай барак, жалбырак дарактардын баарына Кудай Таала сиз менен биз үчүн жаратты, адам үчүн жаратты. Бирок бир суроо туулат: биз, адам баласы, Кудай Таала жараткан ушул жаратылышка татыктуу адам болуп жатабызбы деген суроо туулат. Алла Таала баарыбызды жаратылышка ой жүгүртүүчү, өзүнүн тулку боюна ой жүгүртүүчү пенделерден кылган болсун.